Ассалому алейкум, байке. Алейкум ассалам. Кандайсыз? Биз атайын Таластан келдик. Биздин буга чейинки швейцарский витаминдерди колдонуп жүргөнсүздөр. Ошолор боюнча бир дыйкандарга бир кыскача маалымат берип кетсеңиз. Ассаламу алейкум, урматтуу дыйкандар. Мына биз ушу швейцарский Агровет Азиянын швейцарский дары витаминдерин 3 жылдан бери колдонуп келебиз да. Биоэнерджи, Нутриплан, 40-40, Гробор, Стартап. Стартап. Ошолорду комплексный кылып бир чачабыз. 1 гектарынан орточо эсеп менен алганда 500 килограммдан 1 тоннага чейин разница болот ушу дарыларды. Мен ушу Талас областынын дыйкандарына кайрылат элем. Агровет Азиянын швейцарский дарыларын, витаминдерин колдонууңуздарды сунуштайт элем. Ассалому алейкум, урматтуу дыйкандар. Биз сиздерге кайрылганыбыз ушул Агровет Азия компаниясынын дарыларын сунуштамакпыз. Биз дыйкан катары бул убакытка чейин көптөгөн дарыларды колдонуп келдик. Бирок алардан ушул Агровет Азиянын швейцарский дарыларындай мындай результат ала алган жокпуз жана сиздерге да сунуштамакпыз ушул дарыларды. Анткени дегени бул дарылардын бергенден биз 500 килограммдан 800 килограммга чейин урожайность көбөйтө алдык да. Булардын норма расходу 1 гектарына бир 3000 сомдун тегерегинде расход кылып, 800 килограммга чейин урожайность көбүрөөк алганга мүмкүнчүлүк бар.